Супер инфо гезитинин жаңы санында. Маликамды сыздаган Нурадил Данияров продюсеринен кечирим сурады. Ортодо түшүнбөстүк болуп кеткен устатым катары аны сыйлайм дейт ырчы. Сокулукта 16 жашта кызды зордукта деп шектелген жарандын үй бүлөсүн жашоочулар айылдан кууп чыгышты. Кыштын күнү талаада калдык дешет алар. Алпаруучу Назира Айтбекованын жарым жылаңач сүрөтү талкууда. Жылаңач сүрөтүм элге жагарын билгем, бирок тасмага жылаңач тартылууга духум жетпейт деп маек берди. Зордук зомбулукка каршы 16 күндүк акция уланууда. Эч ким жокто кесиптешим сексуалдык ыдык көрсөтүү дейт укугу тебеленген айым. Жеңишбек Жумакадыр баштаган баягылар тобу күлкүлүү окуяларын баяндашат. Дасторкун үстүндө аяшыбыздын оозун ачырганбыз дешет алар. Тишти дарылоодо Кыргызстанда кандай заманбап каражаттар жана ыкмалар колдонулуп жатат? Бул жаатта адистин кызыктуу кеңештери сиз үчүн. Атактуу Винченцо сериалынын жылдызы Октек Йон тууралуу кызыктарды билип алыңыз. Түркиянын тарыхый шанлы Урфа жана Газантеп шаарларына саякаттап барган кабарчыбыздын баяны. Түркиядан операция жасатып келген ырчы Юрий Бабковтун маеги гезиттин жаңы санында. Бул оору мени 5 жылдан бери кыйнап жүрөт дейт ырчы. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.